Мына, кадырман көрүүчүлөр, сиздер менен чогуу мына ушундай азыркы кашаларга, чарбаларга тосулуучу ушундай зымдардан, сетка гамактардан сиздерге маалымат берип өтөбүз. Бул жерде агаларыбыз өздөрү күжүрмөн иштерин жүргүзүп, жасап жаткан экен. Ушул жерден дагы, менимче, арзан болот болуш керек, дүң баада дагы алсаңыздар болсо керек. Андыктан бизден алыстабай, жакшы угуп, байкап турсаңыздар болот. Булардын размерлери кандай, стандарт кетеби, э? Мындай Размерлери бөлөк. Туурасы. Ар кандай. Ар кандай размерде чыга алат, э? Ошон үчүн ар кандай размер. Заказ бергенге карап чыгара бересиз. А если мындай даяр товарлар, даярдар 1,5 болот, узундугу 10 метр болот. Анан бунун килосуна карап сатабыз, биз өзүбүз чыгарабыз да. Килограммына карап сатасыз, э, бул жерде? Анан кээ бирде алып сатарлар заказ берет бизге, бир аз метринен азайтып бер дейт, анан биздин ценабыз менен бирдей сата беришет да. А бизден алган клиенттерге эми биз точно метрге чыгарып беребиз. Метрин өзүңүздөр чыгарып бересиздер. Азыр мына ушул турган канча, кайсы метр жана баасы? 1,59 бийиктиги. 1,59, э? Неменин, зымдын жоондугу 2. 2, калыңдыгы 2. Неменин ячейкасы 7 сантиметр. 7 сантиметр, э, жетилик деп коет. 1000 сомдон. Булар 1000 сомдон, э? Буларды бир аз түшүрүп беребиз. Азыр бул заказ да булар. Заказга кетип атышат, э, булар? Заказ. Булар дагы заказ экен. Ошондо узуну канча метр чыгып 10 калат? метр. 10 метр чыгат, э? Ал эми булар бир аз ичкерээк экен. Булар кайсы размерлер? Булар 1,4 оцинкованный, жетилик ячейка. 600 сом, муну эми бир аздан түшүрүп беребиз. 600 сом, бир аз арзан болот булар. Оцинковка булар. Мына ак тургандардын баары оцинковка. Биз Булар азыр баары эле оцинковкалар экен. Токуп, неме чыгарып атабыз азыр. Бирок дагы бир размерлер чыгат мындан бөлөк. Дагы башка размерлер чыгат, э? 20-30 размер чыгат. Анан кардарлар келип, сиздерге заказ берсе, кандай размерде болсо, ошолорго карап чыгарып бере бересиздер, э? Каалагандай. Каалагандай размерде. Ал эми Поляларга заказ беришет, мисалы, жанагы футбольный поле. Футбольный поляларга дагы. Ал эми мыналар кандай размер жана канча сомдон? Мыналар башка түстө экен. Булар черный деп коет булар. Черный, э? Темир, черный темир. Булар заңдайт буларчы. Заңдайт экен. Заңдайт. Булар катуу болот, бирок морт болот да. Мындай Морт болот. заңдагандан кийин калам. Булар 550 сом, 500 сом. 550 сомдон, 500 сомдон болот экен. Бунун Туурасы кандай бунун? 1,20. 1,20, узунучу? 10 метр болот, э, булар деле? Анан мына узунунун калыңдыгы 1,2. 1,2. Эмеси төрттүк деп коет. Мына үчтүк. Бул үчтүк экен. 1,15. Черный. 1,15. Булардын баасы канча? 800 сом. 800 сомдон, э? Мына дагы бийигирээктер бар экен, э, мыналар. Булар канча узуну, неме, туурасы? Бийиктиги 1,80. Бийиктиги 1,80. Булар да узуну 10 метр экен. Баасы 950 сомдон экен. Андан кийин булар дагы өзүнчө бир размер экен. Булар дагы 650 сомдон экен, э? Анан эгер сиздерге заказ берип, дагы сурай турган маалыматтар болсо, номерлер иштейт да. Ошол. Ошол номерлерге чалып байланышса болот. Жакшы, азыр ошол номерлерди дагы көрсөтүп өтөйүн. Эгер сиздерге кандай маалымат керек болсо же кандайдыр заказ бергиңиздер келсе, мына ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Агаларыбызда мындай эшик, терезелер дагы жасалат экен, пластиковыйлар. Ушулардан дагы сурасаңыздар болот экен. Мына жерде мындай опалубка жана мешалкалар бар экен. Булар да арендага берилет, э? Булардыкы кандай болуп атат арендалары? Күнүнө 200, 250 сомдон. Күнүнө 200, 250 сомдон, э? Опалубкаларчы? 20, 25 сомдон. 20, 25 сомдон. Эми жалкы үйдөн алып келебиз да, эми азыр бул жерде калып калгандарын эми сезонго алып чыгабыз. Дагы размерлер бар, каалагандай размерлерди алса болот. Жакшы экен, анда сиздердин ишиңиздерге ийгилик, жакшы иштеңиздер, берекесин берсин. Биз дагы келип турабыз, дагы товарларыңыз көбөйсө, келип көрүп кетип турабыз. Рахмат. Мына, достор, сиздерге азыркы чабыраларга болгон жана футбольный площадкаларга тосулуп жаткан мына ушундай сеткалардын бааларынан көрүп чыктык. Сиздерге бир аз болсо дагы маалымат бергенге аракет кылдык, достор. Болот да. Мына чекедегилер кайсы немени? Кызыл кыя булар. Кызыл кыя, чекедеги 50 килограммдан бар 50 эле. килограмм бар жок. Канчадан болуп атат ошолор? Булар 290дан болуп атат окшойт. 290дон. Булар 270тен болуп атат. 270тен. Булар арабанды же? Арабан, ону ош бирим деген. Ош бирим жана арабан экен. Мына ушундай баалар болуп атат экен. Азыр, менимче, цементтер эми келип атат окшойт. Цементтер эми келип атат окшойт дейм да, мына жакта жок да, ушул сиздерде бар экен. Жаңы эле. Көбүрөөк алгандарга түшүп берип жатат окшойт, биз жүктөйбүз да берип. Көбүрөөк алгандарга дагы түшүрүп, арзандатылып берилет экен. Мына ушул жактарда дагы бар экен, Араванский цементный завод дегендер бар экен. Мына ак мүшөктөгүлөр канча болуп атат? Булар 270. Ассалам алейкум. 270тен, э? 270, булар 260. 260тан булар. Наркыларчы, мына сары мешоктогулар? Сары мешок 260. 260. 280. 280. Кайсылары жакшы болуп атат, кайсыларын? Неге? Мыналар алып атат, э, фундаментке. Фундамент. Араван да же Кызыл Аравандан булар. Бул жактарда дагы темирден дарбазаларга болгон гүлдөр бар экен. Мына ушул жака дагы бир аз кирип баш багып көрөлү, бул жакта кандай баалар болуп жатат, чогуу көрөбүз. Алгач мына ушул чекеден кирип көрө турган болсок, охо, мына темирди мына ушул жерден келип каалаган темириңизди тапсаңыз болот экен. Гүлдүү темирлер жана башкалары дагы бар экен. Азыр четинен сиздерге бааларынан көрөбүз. Алгач эле мына вороталарга кетүүчү мындай ашык машык деп коебуз, мына ушулар дагы бар экен. Буларыңыз канчадан болуп атат? Размерине карап болуш керек булар, э? Мына 28, мына 32. 28, 32. Так, 28, 25, 32, 36. 32, 36. 100 сом, 80 сом, 130 сом, 160 сом. 100 сом бул чекедегиси, э? 100 сом. Мынау 80 сом. 80 сом. Мынау 130 сом. 130 сомдон. Мынау 160 сом. 160 сомдон кетет экен булар. Ал эми мынау майдалары канчалык размерлер, булар канча сомдон? 16лык. 16. 35 сомдон. 35 сомдон. 45 сомдон. 45 сомдон. 18дик. Булар негизи бул жерде жасалабы же башка жактан келеби? Кытайдан келеби, э? Дагы бул жерде, агаларыбыз да, мындай печкалардын үстүнө коюлчу мындай плиткалар бар экен. Мына ушулардан көрүп кетели. Булар кайсыл жактыкы мына? Жалал Абадтыкы. Булар канчадан болуп атат? 1750 сомдон. 1750 сомдон комплекти. Комплектте эмнелер бар? Эки ооз, бир откана кошулат. А, эки ооз, анан Бир откана. Бир отканасы кошулуп кетет экен. Ошо мына мындай ооздар бар экен, э? Мына ооздору да бар экен бул жерде. Комплект кылып туруп эле көрсөтсүн. Мына ушундай комплект болуп кетет экен. Эмесине. Духовкалары да өзүнчө сатылат, э? Бул отдельный. Бунун Отдельный. тиникесинин толщинасына карап болот. Калыңдыгына. 900 сомдон 1500ге чейин болот. 900 сомдон 1500 Анан кийин сомго мындай чейин. Боковойлор болот. Отдельный боковой коет. Атайы капталга коюлат, Капталга коюлчулар. Бул чугундонусу. Чугундан, э? Булар Булар канча? 800 сомдон. 800 Анан мыналарда тинике эмелери бар. Булар размерине карап болуп калат. Тиникенин толщинасына. 1500ге чейин алар дагычы. Мына азыр комплект кылып көрсөтүп жатабыз. Ушулары 1750 сом болот экен. Мына ушундай комплект, достор. Ушу бети, ошо үчөө 1750 сом. 1750 сом. Ушул эле баа болобу же бир аз түшүрүп бересизби? Арзандатып. Түшүп беребиз. 50 сом арзандатып бересиз, э? Жакшы. Булар дагы артында жанагындай морго кете турган жерлерге койсо болот, Ыш э, ала булар. турган эмеси. Ыш ала турган, тазалай турган жерлерине койсо болот экен. Булар канча сомдон? Бул кичинекей 50 сомдон. Кичинекейлери 50 сомдон. Анан чоңу дагы болот, ооба, чоңунан алсаң да. Чоңдору да Муну болот. ачылып туруп, кол алып тазалап туруп, Булар атай жасалган экен, э, мындай ачыла турган кылып. Мына ачылып, Жакшы. кайра Кайра жаап коет, аккуратный кылып. жаап коесуң. Тазалай берет. Жакшы экен. Бул жерде мындай гүлдөр дагы бар экен, гүлдөрдү. Булар кандай сатылат? Канча сомдон? Уштугуна эсептелет болуш керек, э? Штугу 260 сомдон. 260 сомдон Булар уштуктары. 270 сомдон. Булары 270 сомдон. Бурч гүлдөр бар, 200 сомдон. Бурч гүлдөрү 200 сомдон экен. Мына Турбалардын араларына кете тургандар экен булар, э? Булар кандай болуп атат? Канча сомдон болуп атат? Мыналар 65 сомдон. 65 сомдон. Мыналар 75 сомдон. 75 сомдон. Мыналар 130 сомдон. 130 сомдон. Жакшы. Мындай булар чекелерине кетет окшойт, э? Ошол эки турбанын арасында. Эки турбанын арасында. Булар канча сомдон? 160 сомдон баасы. 160 сомдон. Булар метрине эсептелеби, кандай? Метр болот. 1 метр болот экен, э, булар. Уштугу. Жакшы. Палкалар бар экен. Булар канча? 35 сомдон штугу. 35 сомдон уштугу экен. Жакшы. Мындай чоң гүлдүүлөр дагы бар экен. Буларды өзүңүздөр жасайсыздарбы же алып келесиздер, э? Кайсы жактан келет? Усталар жасап береби? Өзүбүз Жалал. Жалал Абадтан чыгат экен. Буларыңыз канча сом болот? Булар баасы 500 сом. Булары баасы 500 сомдон бир даанасы. Жакшы. Мына ушундай чоңдору дагы бар экен бул жерде. 2 метрге түшөт. 2 метрлик дарбазаларга түшөт экен. Булар канча? А, лестницага, лестницага. Мунун штугу 2000 сомдон болот. Штугу 2000 сомдон. Мынанысы 1500 сомдон. Мындай түрү дагы бар экен. Булары 1,5 метр. Баасы канча болот? 1500 сом. 1500 сом болот экен, жакшы. Мына бул жагына дагы кирип көрдүк. Мындай буларды эмнеге иштетет? Буларды Лестницага. Лестницаларга кетет экен, э. Мындай атай сүрөттөр менен коюп койгон экен. Бул жерде сүрөттөр менен дагы көрүп тандап алса болот экен, э. Жакшы. Бул 0,8ден жасалган материал, калың. 0,8 материалдан жасалат экен, калыңдыгы. 130 сомдон баасы. 130 сомдон. Деги эле бул жерге келип темирдин каалаган түрдүү гүлдөрүн алса болот экен. Мына ушул агаларыбызга келип каалагандай алып кетиңиздер. Бул жерде мына ушундай атайын узун трубалары дагы өзүнчө сатылат экен. Булардын размерлери кандай жана баалары канча сомдон? Мынанысы 32лик, мынанысы 25. 32, кийинкиси 25тик. Бул 20лык экен, э? Мына жаңы чыккандары. Жаңы чыккандай. Мыналар мурдатан бери бар. Булардын формалары башкача экен, э, мындай. Мынанын баасы 130 сомдон. 130 сом. Мынанысы 150 сомдон. 150 сом. Мынанысы 110 сомдон. 110 сом. Мынанысы 100 сом, мынанысы 100 160 сом. сомдон. Мунусу 160 сом, э? Метри. 1 метр. Жакшы экен. Стойкалар. Стойкаларыңыз дагы барбы? Буларды кандай палочка дедиңиз? Бул гүлдөрдүн арасына коюлат. Гүлдөрдүн арасына коюлат. Булар канча сомдон? 20 сомдон. 20 сомдон. Стойкалары дагы бар экен. Мына ошол стойкалардан дагы көрүп өтөлү. Атайын лестницага мына ушундай даяр жасалган стойкалар экен булар. Мына ушундай 3-4 түрү бар окшойт, э. Буларыңыз канча сомдон болуп атат? Бул жакта дагы бар экен. Бааларын айтып кетсеңиз. Баалары мынанысы 330 сом. 330 сом. Мынанысы 230 сом. 230 сом. Мынанысы 850 сом. Мынанысы 1000 сомдон. 1000 сом. Мына ушундай баалар экен. Булардын стойкалары атайы жасалган экен булар. Буларыңыз кандай? Булар 12 сантиметр, мынанысы 30 сомдон штугу. Чоңу 30 сом, кичинекейи 20 сомдон. 20 сомдон экен. Жакшы. Мында кольцолор бар, 10 сомдон штугу. Кольцолору 10 сомдон экен штугу. Мына гүлдөр бар, 65 сомдон. 65 сомдон. Доллар гүлдөр. Доллар деп коелар да. Бул жерде мындай даяр гүлдөрү чыгарылган атайын листтер да бар экен. Булар калыңдыктарына карап баалар болот окшойт, э? Канча сомдон болуп атат буларыңыз? Бунун калыңдыгы, мынанын размери 60ка 2 метр. 60ка Калыңдыгы 2 метр. 0,9 калыңдыгы. 0,9. Бааларычы? Баалары 950 сомдон. 950 сомдон экен. Мынанысы бар 30 38 сантиметрге 2 метр узун. Бул бир аз Кичине. туурасы кичинерээк экен, э? Канча дедиңиз буларды? 650 сомдон. 650 сом. Баняга иштелүүчү мына ушундай печкалары дагы бар экен агабызда. Ушул печкалардан да сурап кетели. Булар баняга гана коюлабы, э? Канча сомдон булары? Bunun эки түрдүүсү бар. Эки түрү бар, э? Мынанысы 9500 сом. 9500 сом. Мынанысы 12,5 миң сом. Булары 12,5 миң сом. Эки түрү бар экен бул жерде. Угольниктер чыгат. Угольниктер дагы. Булар эмнеге иштетилет мыналар? Морго? Тандырга кетет. Тандырга. Булар канча мына чоңу? Чоңу 3500 сом. Наркысы 1600 сом. Кичинекейи 1600 сом. Мына угольниктер. Угольниктер дагы бар экен. Товар дагы келе элек окшойт да сизге дагы. Кайсы размердегилер булар? Мына 5ке 5 калыңынан. 5ке 5 калыңынан экен. Мына жукасынан. Жукасынан. Булардын баалары кандай? Мынанысы 150 сом. 150 Мынанысы сомдон. 100 сомдон. 100 сомдон. Мынанысы 280 сом. 280 Мынанысы сом. 250 сомдон. 250 сомдон. 05 04 калыңдыгы. 05 04. Размерине карап, мына ушундай кылып алсаңыздар болот экен. Силер, Алам Кабар каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздер менен чогуу Жалал Абад областындагы Сузак районундагы Жалал Абад ЖБ, тагыраак айтсак, бетондорду, бүгүнкү кабат үйлөргө ортолоруна коюлуп жаткан бетондордун бааларынан сиздерге билип чыкмакпыз. Бизге жардам берип, бааларын айтып, мына ушул жерде өзүнүн ишин жүргүзүп жаткан Азиз агабызга жолугабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар, каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Биздин агаларыбыз азыр ушул жерде экен. Бизге жолугуп, сиздерге толук бааларын бир жеткиргенге аракет кылабыз. Азыр ремонт иштери жүрүп жатат экен. Мүмкүн болсо, агаларыбыздын номерлерин алып бергенге дагы аракет кылабыз. Мына ушундай бетондор, плиткалар, Жалал Абад ЖБ көрсөтөбүз.